Олимпиадага баргандар, ой, булар намыстуу балбандар. Белградка баргандар, бекемдеп намыс алгандар. Кыргызды даңктап дүйнөгө кылымган аты калгандар. Ала тоолук кыргызда ааламган атын дүң кылып, ак жылдыз болуп жангандар. Уулдардан чыкса балбандар, улутта кандай арман бар? Кыздардан чыкса балбандар, кыргызда кандай арман бар? Бириндеп жүргөн кыргызды бириктирди балбандар. Айсулуу, Мээрим, Айпере, Бексултан, Тынар, аман тур. Жоламан, Ак жол, Эрназар, азыркы кездин кошою ардактабырга кошолду. Жоламан, Ак жол баатырлар ааламдын элин каратты, жалпы кыргыз калкыма жаңы тарых жаратты. Балбандары бар үчүн бар кыргыздын багы бар. Балбандардын канында бабам Манас каны бар. Аман болсо жаныңар, алтын далай табылар. Ак жолборстой ак жолуң ачык болсун, ак жолуң. Эл баатыры Жоламан, элиң менен боламан. Айсулуу кыргыз намысы алгалай берсин арышы. 30 жылдын ичинде тонолуп кеткен алтынды алып келип жатышат, жоголуп кеткен алтынды табып келип жатышат. Даңаза кылып кыргызды даңктап келе жатышат, байрагын улуу кыргыздын барктап келе жатышат. Өзүбүздөн чыгышкан балбандарды баалайлы, ийгиликтерди каалайлы. Чечендин келсе мушкере, чепеңдеп чыгып баарыбыз чечилип тосуп алабыз. Чепкен жаап үстүнө чечинип тосуп алабыз. Дагестандын жеринен далдайган бирөө келди деп дардактап тосуп алабыз. Ходойгон Казбек келди деп кошомат кылып калабыз. Биз андайлардан болбойлу, ар намыстың оңдойлу. Өсөр эл өзүн колдойт дейт, өспөс эл өзүн кордойт дейт. Өзүн өзү сыйлабас, өзгөгө баркы болбойт дейт. Байрагын элдин көтөргөн балбандарыбыз бар болсун, ушулардын өстүргөн устаттары бар болсун. Наркта сүлдүү кыргызда намыс болсун, ар болсун, ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ак калпак кыргыз калкыбыз ааламга жакшы сөз болсун. Өз элде болуп ынтымак, өнүгүшүбүз тез болсун. Баардык аалам кыргызга буйруса багына турган кез.